Hop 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 hop. Karangızlar sonun kılıp tratuarda jasap koyup dur. Ötkönkü buğa çeyinki videolarda körgönleñizler. Mına jerdin bari şağıl bolçu. Şınake önügüdün kisine olsa dağı bir türü dep koysak bolat. Bugün Maşte bazarda ayıbay el köp. Nesterge mo jaqtan dai prohoddogu elderde. Alıstan ile bir sıra körsötüp koyayın. Körüp atasızlar ba? Tondar assalamu aleykum. Jalpı katılıuçular, Nurkey YouTube kanalının körüüçüleri, kutmandoo kününüzdör menen. Hurmattuu avto süyüüçülör, salamatsızlar ba? Bişkek şaarından jalpıңыздарга салам айтабыз. Bugün buyursa demalış günü 25-nji число 6-ay 2023-jıl. Bişkek waqtısı boyunca 12:00. Түшкү 12 болду. Hurmattuu körüüçülör, Bismillahirrahmanirrahim деп мен акырындык менен чөйрөн. Силерге дагы бир аз бир ступенька кылып койсо сонун болот эле. Монту элдер кыйналбайт эле байка. Так, бул чыгарылышта силерге 5-нчи сектор боюнча бул жумадагы алгачкы видеолорубуз буюрса ирет-ирети менен силерге көрсөтө беребиз. Кластан куюңуз эже. Райхан чалап таа чыгып калыптыр. Эй, Яшак, молодец. Кичинекейине куюңузчу. Onda bir 0233 оттогу таза эшикке турат. Азыр ушундан баштайбыз туугандар. Мен сизге. Шоро кандай экен байка? Сонун экен. Кайсы маркалар тартып? Я, кайсы маркалар тартып? Бир чекеден тартабыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Чалап кандай экен шеп? Мощный. Мощный. Келгиле ичинде. Мощный, сочный деп коём. Мына чалаптын ичинде болгарский алма, груша бар экен. Дагы эмнелер бар туган? Лимон бар экен. Эй, Яшак, Яшак. Жакшы. Сиздер даяр болсоңуздар. Мен даярмын. Каналга катталып, лайктан басып, ылдыга автоунааларга болгон баалар боюнча ой пикир калтырсаңыздар болот. Анан кайсы моделдеги машинелерди тартайлы, комментарийге жазып коюңуздар. Буюрса, кийинки видеолорду сөзсүз чагылдырып берген аракет кылабыз. Уралбайка. Эй, мен да катышмышпы? Жака чөбүз да. Жолго чыга беришти. Так, кеттик. Бисмиллахиррахманиррахим. Бизге ийгилик анда. Сиздер жайлуураак, жумшагыраак отуруп алып, кеңир менен тамаша кылыңыздар. E класстан баштайлычы. Чыгарылган жылы 93 дейт, 2-2 экен, 7000 доллар сурап атыптыр. Мокрый асфальт. Жакшы экен абалы. 2-2 механика ошеп. А, автомат экен, а, ого. Мындай таза эшкалар чаанда эле кездешет. Тем более 2-2 плита мотор. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Черепашка экен, диска. Размери кандай экен? 16 болуш керек. 205'ке 55 R16 экен. Черепашка. Жакшы, состояниясы өтө жакшы экен. Люк бар экен. Ички салону. Машина Бишкекте болобу байка? Бошто. Бошто болобу? Телефон номерди айтып коём. 777 460021. Болду. Канча түшөсүн? Мындай жакындатып айтып коёңчу. 200 доллар түшөсүз. 6800 болуп калат экен да. Бир 6.5 миңдарга болбойбу? Болуп калат а? Туура келген ошо 6000. А, болду туугандар. Көрөсүздөр, ошто болот экен. Состояниясы аябай жакшы экен. Караңыздарчы. А ушундай эшканы мынагу катарда күмүш түстө эле 10000 доллар деген. Ал да кудум ушундай. 2-2 автомат коробка болчу. Бирок күмүш түстө. Мына свети дагы грамотный көрүнөт экен. Так, жакшы. Бул рэпта туугандар, бул чыгарылышта силерге мында бир катарынан тартып наркы этип тартайынчы. Мында Одиссей турат. Срочно деп коюп 465 миң сом. Да, соода кылса түшөт окшойт да. Машина кимдики экен? Сиздики бе? 450 болуш. 450 болуш, э? Мынакей.
Hadi sen için daha bir sıra körsetip koyayın. Daha yakındatıp aytıңчы. Бол шошол. Ну, кечиресиң. 450 000 деп туугандар, бол ошо. Бол ушбасы, бирок состояниясы жакшы экен. Жеңеме карап атасызбы? Аа, жакшы. Болгон бир аз дөңгөлөктөрүн каратып коюш керек экен, алмаштырып. Абалы жакшы экен, 09. Жакшы, ийгилик. Мында дагы бирөө турат. 2002 2003 объем 6000 доллар 0703 20 26 26. Канатсыз. Мен сага жакшы сизки. Каягыны краска кылгансыз ошондо? Полный краска. Полный краска болгон, а? Полный освежённый экен. Абсолют, а? Полный освежённый краска экен. Бул цвети кандай эле? Жемчугпу? Жемчуг, а? Кутуңуздар, жемчуг. Ички салонунда бир сыйга силерге көрсөтүп коёюн. Мынакей, абсолюттар капкара болот салону, жакшы билесиздер. Мунусу абсолюттук эмес экен бирок. Обычный эле адрес эдик экен. Полный освежённый мына могу жерде. Полный эле билинип турат. Белый жемчуг. Арткы фаралары. Обычный эле. Жакшы, карап көрө бересиздер. Так, улантабыз. Мунунду Audi S4. Так, серебристый экен. Лобовой замен сразу эле. Audi S4. 91 жылы чыгарылган 2-3 без вложения дейт. 340 000 сом. Мына телефон номерди көрдүңүздөр. Вложение лобовой экен. Азыр дагы карап көрөбүз. Дөңгөлөктөрүн абалы жакшы. Фаранын эмесин алмаштырыш керек экен. Ассалому алейкум. Шеп кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Канча болот колго тиер? 320. 320 экен туугандар. Без вложения, автозавод бүт бар. А, автозавод барбы? Канча жылдан бери айдап атасыз? 2 жыл болуп калды. А, жакшы. Бишкекте болот э машина? А, көлдө болобу? Көлдө болот экен туугандар. Эс алганы барганда көрсөңүздөр болот экен, а? Эгер сатылбай калса. Жакшы. 320 болот дейт. Серебристий экен. Так, жакшы экен абалы. Биимби, биимби, кайдан алдың тийинди же кайын жүрдүң кыйынбы дейт, мына. Көрүңүздөр биимбини. Так, 520 дейт, 90 жылы чыгарылган, 2 объем, 230 000 сом экен. 230 000 сом, состояниясы орто экен. Бунун на көрө бересиздер. Жакшы. Делика канча экен, Делика, байке? Mitsubishi Space Gear дейби. 292 000 экен, пробеги. 96, 24, 1 хозяин дейт, 345 000 сом. Окей. Мында деликаларда башында чыккан да аябай катуу чыккан. Көрө бересиздер. Орто болду экен состояниясы. Мынондо Мерси 210 турат. Серебристий. Чыгарылган жылы 96, 3.2 бензин. Все опции без вложения дейт. Абалы жакшы экен. Центр замок, полный комплектация дейт. Азыр полныйбы же полный эмеспи көрөбүз да. 550 000 сом сурап атыптыр. Телефон номери 0779-33-48-00. Так. Полный комплектация эмес туугандар бул жерде. Люк жетпейт. Электросидение привод менен жетпейт. Машина кимдики экен? А, сизки. Жакшы. Канчага берип чыктайын деп атасыз? Ден соолук жакшы иштер. Канча арзан? 530 берем. Канча жылдан бери айдап атасыз? Где-то 3 ай 4 ай болду. 3 ай 4 ай болду. Полный комплектация деп жазып койдуңуз. Полный авангард. Жакшы. Максимальный комплектация да булар же. Булардын максимальныйына люк, электросидение болбойбу? Бул эмеде упарды миллионум кыл жасаган да. Бул 96 а, болду, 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 болду. Паспортун берсе? Паспорт. Менде эле. Көрсөтүң тех паспортту. Шеп көрүп атасызбы? Өзүң сайдаганыбы? Балансқа ба? Жақсы. Жақсы екен. Көрдіңіздер туғандар. Жақсы, базарыңыз берсін. Ең келдің. Онда Corolla тұрады. Шығарылған жылы 2004, 1.8 дейді. Пробег оригинал, механик екен. Ауалы жақсы дейді. 5800 доллар. 0500 менен 88, 31, 88 екен. Но разына свет болып қалып тұр. Бұл да сізге? Үші. Үші, дағы бар машина? Қанша машина бар?
Beşi var mı? Bu ne bunu ocağı? Svitofor mu? Emi alın, kraska intop koydum da. Kırlo başka koyulgan mı? Kırlonu krast ettiniz be? Kırlo menen kapot krast etken, bırak başka kırlo menen kapot başka set koydum da, bu gadno kısa etti. Bu kısına başka çok koydur da. O şu da çöpte bunda. Baykalıp durağı tuğanlar bunda, jet kırağı bunda, bunda körünüp durat bunda. Bu da sizdik eken da? Ta, bu yerde. Sustainers jakşıken. Jakşı, körü öresler. 06 Oşski 120 deyit. Жакшы экен. Колго тиери канча бунун? 5.5 орум. 5.5. Жакшы. Самый дерзкий состояниясы. Мен конда сыр бар, бул бар, бул бар. Аа, ана сага. Оо, көрөм. Эй, скорстан чыгарыңы. Вот алып. 400. 03 экен. 03, 06, 03, 01, 06. Өзүдөн барды. Сборный клуб жийипсиз да. Мына гольф бар экен туугандар. 93 дейт. 1.6 бензин монопрыск, механика, пятиступка, расход 6-8 литр дейт. 280 000 сом экен. Так, телефон номери 0708 33 48 00 экен. Кып кызыл экен болгондо дагы. Состояниясы жакшы экен. Мынакей. 280 000 деп атат. Я бул освежённый краска же. Полировка, о, полировка, после полировки родной. Бир жерден чыгып кетсе. Полировка кылдырып койуптур, жылтырап калыптыр. Жакшы, да кайсы машина бар? Серум. Серум эм 0 дагы. Мына мынында сыйырбы турат, газ, бензин, автомат дейт. Чыгарылган жыл 99 экен, эки объём бензин, бензин, газ, автомат, абалы жакшы. 6800 доллар 0588 3188 бул дагы. Бул кара жемчуг экен да? Кап кара экен. Жакшы экен состояниясы. Ичин да силерге көрсөтүп коёбуз. Бул дөңгөлөктөрдү майлап коюп турай. Караңыздар, жылтырайт. Суппорттарды да краскалап. Бул Россиябы? Белоруссия. Так, автомат коробка. Состояниясы жакшы экен. Абалы жакшы экен. Белоруссиядан келип тур. Балондорду караңыздар. Жылтырайшын клуб. Белоруссиянын машинасы кандай болот экен, бир көрөйүнчү. А, астына полный. Антикор берилип тур. Покраска болуп тур. Көрдүңүздөр астына. Эми жасады, алып келди. Мээнети бар. Жакшы. Мына гольф да сиздик экен, а? Муну да көрсөтүп коёюн. Бул 330 000 дейт, чыгарылган жыл 92 дейт, 1.8 моно. Расход 7-8 литр. Бул да ошол эле номерге кайрыласыздар, кечиресиңиз. Бирок мунун абалы вообще сонун экен. Абалы өтө сонун экен. Стенялар, ички салону. Жакшы. О, шляпа кимдики? Бир айланып келейин. Мен өткөндө силерге кийип көрсөттүм эле туугандар. Колум бошобой атат. Кандай болду? Окшоштубу? Комментарийге жазып коюңуздарчы. Окшошкон болсо кеттик анда. Мына ушул тууганыбыздыкы. Шляпаңызга болду, болду. Алла разы болсун, азыр бир сыйра кийип айланып таштап кетебиз. Жакшы, кеттик. Так. Чёрный Lexus. Мазанда болсо. Болду, азыр бир чекеден тартабыз, а? Mazda 6 экен мына ондо. 2006 5700 доллар. Бул машина өткөндө арчылбай турган мына ондо. А, жок, ал турат экен ошол бойдо. Mazda 6лар 5700 доллар болуп калыптыр. Сизкиби? Жок, мен мына демеп, демеп. Болду, азыр демиондо көрсөтөбүз. Mazda'nın içki salonunu bir sıra tartıp koyaylı. Polni elektro paket. Komplektasiya jakşı eken. Bolgonu mekanika. Multirol. Cruise control. Jakşı. Seri. Seri salon. Panel çorney. Ol jakşı eken. Tak. Ondan Nissan Primat turat. Ondan. Ben sen ayıp koyam. Bu Primat deyip men prikol katarla ayıp koyam.
Nissan Primat P12 2004 дейт, пробег оригинал, 2 объем бензин автомат дейт, авалы жакшы экен, 6500 доллар, 0554 менен 0370-10. Анасы сага. 01 Бишкекский учет. 6500 доллар. Mazda сиздики бе? Мынакей экономичный машина издеп аткандар болсо, мынаны көрүңүздөр. Чыгарылган жылы 2002. 1.5 бензин автомат экен. Абалы өтө мыкты дейт. 349 000 сом. Кондиционер бар иштейт. Кондиционер иштейби? Электропакет болду. Мотор май жебейт? Жок, жебейт. Канча болот эми колго тиери? 20 болсо вертлайн. 320? Бир 280-90 болот экен значит, да? Мак ушундай чапса. 315 берди бир бул. А 315 берди бе? Бериш керек э, байке. Эси чыкса 5000 берди. Бериш керек 5-10 миңге карабай. Же машина менен иштейсиз? Жок, досбаланыңыз. А, досбаланыңыз го. А, болду. Базарыңыз берсин туган. Көрө бересиздер, чала бересиздер туганда. Болду азыр. Э, Lexus сиздики бе? Так, 2002. Пробег оригинал 3 объем дейт. Автомат 4 ВД, овалы жакшы экен, 8800 доллар. Так, 0554 менен 0370-10. Lexus RX 300 тугандар. Бу полировка болгон ба? Жана жылтырайт го, мага карасаңыздар. Silver Sport комплектация. Комплектация кандай? Silver Sport. Silver Sport экен комплектация. Оо, ассалам алейкум. Так, ички салон оюнча. Люк иштейт экен. Состояниясы жакшы экен. Эми колго тиери канча шеп? Басы. Басы канча болот? 8.5. Ылдыйраак айтың э, чалсын. Да ылдыйраак болот а? Ылдыйраак болобу? Бир 8-2. 8-2 пойдёт? Пойдёт? Пойдёт. Это окончательно. Это окончательно, да? Ондар 8200 доллар окончательно, көрүңүздөр. Мынакей. RX 300. Так, жакшы. Сиздики бе? Көрчөлүк постоянно. Болду, болду, болду эсеп. Так, Toyota Corolla 2003 экен, 1.8 дейт. Автомат коробка 550 000 сом экен. 0501 37 76 39. Ал жакшы. Шеп канча болот эми? Экен колуңду карап кой. Эсеп жакшы, иштериңиз жакшы. Канча болот эми? Ким менен? Сизге өзү сизге. А, канча болот эми? Жакындатып айтың эми. 530. Ылдыйраак айтың. Кансыла болду эми? Сүйлөшөсүз дагы. Да сүйлөшсө болот а? Волейболдон кайсы команда болот этчү? Токтогул. А, болду, болду, болду. АВЛ-да. АВЛ. Болду. Так, көрө бересиздер туугандар. Жакшы. Улантабыз. S Corolla дейт. Комплектация S комплектация деп коет. Так, улантабыз биз. Муну жактагы машинелерде мурунку базар көргөзсүздөр эми. Ушул грэппен ылдыйга чөйүлчү. Мунун да бир Mazda 323 турат ушундай көргөзүп коеюнчу. 2002-де 1.5 механика 365 000 сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Так, жакшы. Бу сыйрылар канча болуп калыптыр? Чыгарылган жылы 2002 дейт. Эки объем механика 9000 доллар. Состояниясы жакшы экен. Сыйрыу сурагандар мынакей көрүңүздөр. Полный электропакет, электрический күзгү. Йо, бисмилла рахман рахим. Ассаламу алейкум. Кандайсыз байке? Так, механика бул жерде. Көрө бересиздер. Ручникти билесиздер. Штурвал. Самолеттук мындай. Алейкум ассалам. Кайсы эле? Нуркейзе. Канча болот шеп колго тиери? Оо, шеп. Колго тиери канча? 82. 8200 доллар болот экен тугандар. Сыйрбы. Карап көрүңүздөрчү. 8200. Бирок ушул машинелер наркы жакка өтсөңүздөр кыйла эле кымбат. 9-10 деп койгон. Жакшы. Базарыңыз берсин. Ийгилик. Мында дагы бир Mazda 323F. F бул хэтчбек болот. 98 1.5 механика дейт.
365 000 сом телефон номерди көрдүңүздөр. Өтө экономичтик машина ушулар дагы. Мына карап көрөсүздөр. Мына Mazda Capella канча болуп атат экен? 300 ба, 390 ба? 390. А, 290 000 экен туганда. 290 000 дейт. Карап көрүңүздөрчү. 290 000 арзан эле. 290 280 000 азыр Passat B3 универсалды ошончо сурап атат. Э, Passat канча экен, кана? Азыр сурайбыз. Мынакей, муну эле көрөйлү. Канча экен? 230 000 деп койуптур. Муну 260 000 деп койуптур. Мынакей, Mazda Capella 290 000. Э, Passat силердики? Э. Мынакей, муну 290 000 деп койуптур. Карап көрө бересиздер, жакшы. Улатабыз. Мында Mazda 3 турат. Автомат коробка экен. Чыгарылган жылы 2004, 1.6 5800 доллар. Алейкум салам. Кандай сенде? Сол жакшы, иштер жакшы. Канчага берип чыстайын деп келдиңиз? 5.5 болот. 5ке болбойбу? Шытырга. Общем эле. Бирок чапса болсо керек. А. Жакшы, базарыңыз берсин. Көрдүңүздөр, туугандар. 5.5га болсо берем дейт. Карап көрөсүздөр. Так, улантабыз. Мында Mitsubishi турат, Lancer. Чыгарылган жылы 2006 экен, 1.6 автомат коробка. Абалы жакшы дейт, 5700 доллар, 0776 18 1088. Кап кара экен. Состояниясы жакшы экен. Сиздики бе? Полный покраска кылган окшойт. Или полировка кылган, же покраска кылган. Сиздики бе? Бул освежённый краска ба? А, ошо да. Жылтырайт э, караңыздар. Канча эми колго тиери шеп? Колго тиери канча? Басы канча болот? 5500. 5ке болобу? Жок, 5ке болбойт. Болбойбу? Э, 5ке болбойт дейт, бир ичин көрөйүлчү. Бирок автомат коробкалар. Состояниясы жакшы экен э. 5000ге болбойт дейт. Канча? 5.2 болобу? 5.3. 5.3. Канча? 5.2 болсо керек. Ашып. Şu 5 болсо дагы болсо керек. Эми чалат да көрүүчүлөр. Чалганда ырысы бешибизде. Эс чо, менде бир алармам бар, көрсөтөм. Сөп, болду, көрөс. Оо, состояниясы жакшы экен. Документи кандай? Чуйски чөт экен. Көрүңүздөрчү, Lancer. Так, жакшы. Көрөбүз. Сүйлөшөбүз а? Болду. Так, мына эмне машина? Бул да Suzuki Grand Vitara дейт. 2003, 2.7 дейт. Бензинби, дизелби? Бензин а? 8300 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр? Жаап, жакшы эле экен. Бу канча болот эми шеп? 8.5? А, 7.5 а? 7.5 миң болот экен туугандар. Мынаке. Так, жакшы. Nissan турат мында. Э, басы канча шеп? 4.5. Айдайсың, кетесің дейт. Көрдүңүздөрбү? Айдайсың, кетесің дейт. Жакшы, көрө бересиздер. Улантабыз. Мынакей, мында бир вложениясы менен БМВ бар экен. Ушунда көрсөтүп коеюн сиздерге. 450 000 сом дейт. 98 экен, 2.5. Чалып көрүңүздөрчү, канча дейт. Ушул жагынан ДТП болуптур. Мынакей. ДТП болгондо порог тийген, арка тийген. Мынау ходовой жактан дагы көрсөтөсүздөр. Ходовой жагын да көрсөтөсүздөр. Себеби баллон дагы скорее всего кыйшайып же бир нерсе болуп кеткен. Дисканы алмаштырган. Мынакей. Полировка, шпаклевка кылып покраситетип коесуздар. Күмүш түстө экен, бирок состояниясы жакшы экен. Абалы жакшы экен. Жабык экен да, жабык экен. Карап көрүңүздөр, жакшы.
Мынакы Вент отуратын ондо. 95'te 1.8 моно. Көрүңүздөр. Жакшы экен. Сешка турат 95 2.2 автомат коробка дейт. Сиздики бе? Канча болот колго тиери? 360. 360. Көрүңүздөр. 2.2 экен. Жакшы. Мында Ешка турат. 93 дейт, бул 3.2 бензин экен. Телефон номерди көрдүңүздөр. Бул машинелерде уже жылы болбойт, состояниясы эле карайт бул машинелердин. Жакшы экен бирок. Абалы жакшы экен. Дөңгөлөктүн размери бир аз чоңдук кылат экен. Бул жер 18 окшойт, бир 17 коюш керек. Или 17 болсо 16 коюш керек. Жакшы. Анда Ford Fox турат. 2003 1.6 бензин дейт. 360 000 сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Состояниясы жакшы экен. Ассалому алейкум. Шеп, кандайсыз? Ден соолук жакшы? Иштериңиз жакшы? Так, автомат коробка экен. Канча жылдан бери айдап атасыз? 2 жыл. 2 жыл? Канчага берейин деп атасыз анан? 300 болот экен да, знаешь да? 330 болот. Так. Крыло алмашкан экен. Бирок состояниясы жакшы экен. Жасай турган жери барбы? А. А, мынау бампер, а? Жакшы. Көрөсүздөр. А, мынын да S4 300 000 деп коюптур. Ау. Болду, болду, азыр тартабыз. Так, мынын да Вента турат. Ой, Passat B4. Состояниясы жакшы, 350 000 сом экен. Ичин көрсөтөйүнчү силерге. Без вложения. А, жакшы экен состояниясы. Бул да полный освежённый краска экен. Карап көрөсүздөр. Макимнондо дагы бир сешка турат. Бул дагы освежённый краскабы? Полный жасаптыр. Так. Ички салону боюнча. Ички салону да таза экен. Подлокотник бар экен, полный электропакет. Люк бар экен. Люк иштейби? Машина боюнча полный информация. Көрүңүздөр. Телефон номер ылдыйда. Чыгарыңыздар. Так. Жакшы. Сиздики? Кандайсыз? Жакшыбы? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? 92 экен. 300 сурап атасызбы? Канчага бересем? 290. Жакшы, тынчсыз? Жакшы, ден соолук. Бирок, так что что бол? 290. Болор эле. Болорбу? Болор. Башта жакшы. Канча айдан бери айдап атасыз же? 4 ай болду. 4 ай болду. Полировка кылдырдыңызбы? Состояниясы жакшы экен. Ичин дагы көрсөтүп коеюнчу силерге. Ичиге да кичине иштеп койбопсуз да? Аз маз а? Мынаны азыр 100 сом тагдырын чечет да? Полировканы алып келип туруп, жакшылап чачып туруп. Муну караңыз анда. Жакшы экен. Состояниясы жакшы. Бул эшиктер. Эшиктердин цветин эмне алмашканбы? Жок, бул светлый салон да. Светлый. Анан мындай панелди капкара кылып коюп. Өзү бос панель болбойт да, туурабы? Жакшы. Карап көрөсүздөр. Бишкекте болот а машина? Болду, чала бересиздер. Состояниясы жакшы экен. Көрүңүздөрчү. Мына күлүш тил жагы дагы. Мына күлүш тили дагы таптаса экен. Кургак экен. Так, жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Анда Passat B3 универсал.
Çıkarılgan yılı 93 iken 1.8 monoprisk 300 bin som 0778 82 40 50. Şap bunu kança göresem? 280. Bu ne 280 deyit? Kalasanızlar universal. Aleykümselam. Şap takşı ver. Takşı ver. Kalasanızlar universal. Talağı tüzgayday turgan. İştete turgan. Kalasanızlar şahar içine züre turgan sedan. Kırap kuru öresler. Yakışken sastayınası. Yakışı bazarınızlar versin. Nurkeyci. Nurkeyci. O. Ta buna akord turat. 2003 eken 2.4 gaz benzin deyit. Bası çok eken. Ha 620 bin de biraz koyup dur. 0704 700 780 eken. Lük var eken. Serbristi. Yakışken sastayınası. Sastayınası yakışken. Maşine cevap eken de. Maşine cevap eken. Tamam, bunun da Passat Passat B5 2001 2 abiyom avtomat 330 bin son. Bu prostoy motor mu, turbo mu? Prostoy ha? 1.8'ler turbo olu, ta? Ne ki Passat? Bunu da azarap görüyorsunuz. Sasenes çakışken. Tamam, bunun da Audi 100 turat. 92 de 2 abiyom injektör. 335 bin son. Akşa. Ya 335 de evi. 350 bin son kene. Sastanyas yakışken. Assalamu alaikum bayke. Komplektasiya yakışken. Деревянный ставкалар менен полный электропакет, электрический күзгө экен. Канча жылдан бери айдап жүрөсүң? А мен алам айда жүргөнмүн, өзү жабыл. Aaa 3 yıl Sidenyaların sastanyasını gördünüzler mi tuğanlar? Hazır ançamıca 2005-2006 yıllık Sidenyalarımdayı saktalganım biz. İlgeri kaç tuğa işleken de karanızlar çık. Bu panelde karanızlar. Cumşak. Karanızlar. Nurkeyci. Maşta Bişkek'te olatay bayka? Bişkek'te olatay. Bişkek'te olatay. Bişkek'te olatay. Tölk ayda aşkı reyken de? Altında kaynası var. Gaz balon var, onu yüz koş olsa olur. Kolgat yerin cakındatığı ayıp koyun ki bir. Kolgat yeri mi? Ben bosur. Ya bir carılın o. Carılandan ne? 300 balon mu? Cevap 300. İyi. 300'e geldi vertemen onu. Ha 300'e geldi vertemen. 5-10 bin koşsa balon mu? 20 bin korsa. Ya 10 deyip kaldınız bal. Ken 10 degenin üstün bir tak oldu verin o. Bana ket ondan. 300 binge beri beptir emi. Karap kuru öğrestir. Rok maşine sasteniyası cakşken. Art çağında biraz momda yemesi var. Rok oğlu cakşken. Distritiline cakşken. Tamam oğlum ne maşine ken? Passat B5 Plus deyit. 2003 1.8. Avtomat karopka 330 bin son. Başta kimdi ki? Başka hiç kim yok mu? Aken, bayken yok mu? Kaç olad? Telefonda. O ne deyiz bayke? Nurkeyci. Şap koru otas mı? Kandayken başta? Karopka değil. Karopka? Aaa karopka. Avtomat iken bir o avtomat tiptronik. Yoksa. Коробкасында вложение бар экен. Улан табыз. Мунун да Golf 3 Universal 94-жылы чыгарылган 1.8 бензин монопрыстейт. Договор деп коюп тур. Кимдики экен? Скве. Канча бааса? 340 0770 22006. Состояниесы жакшы экен. Жакшы айдалып тур машина. Өтө таза. Люк иштей ми? Люк иштейт экен. Люк иштейт экен. Пробеги 348 000. Жок бул туура эмес экен. Туура эмес экен. Силерге айтып жалганчы болуп калбайын. Багажда шторкасы бар экен. Багажный отсек да. Бунун да көрөсүздөр. Каласаңыздар седаны бар экен. Мокрый асфальт а? Вента. А, вента э? Мокрый асфальт. Так, 93 чыгарылган жылы 1.8 бензин. Бул да ошол эле номерге байланышасыздар.
Eko bir eken bu ne? Bası 230 bin eken. Tak, jakşı. Sizlerge maralatıp aralatıp tartayınç. Golf tartıldı. Vento tartıldı. No Honda jazlar kança olup kaldı. 2009 1.4 de 760 bin. Oho. Pay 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 pay. O bu senaları. Ha, bunun da borra turat. Borra kimdik eken borra? Ta, çıkarılgan yılı 2002. 1.6 injektör deyt, avtomat korobка. Авалы жакшы экен, полный комплектация дейт. Э, не болду? Шашо азыр барам ба. Телефон номерди карап коюңуздар. Окуп атсам күлөт э. Азыр барам, туруп тур азыр. Э, кимдик экен машина? Канча болот колго тиери? 500. Э, бирок. Бул машинага вообще сөз жок. Мындай өттө аккуратно айдаптыр. Муну панелдерден дагы байкасаңыздар болот. Болгону сиденияны бир химчистка кылыш керек эле шеп. Ошол жетпей турат да. Мындай жакындатып айтып коюңчу. 470 болот. 470. Жакшы жасай турган неси бар азыр? Эч нерсе жок. Только айдаш керек. Только айдаш керек деп турганда. 470 000. Пожалуйста. Көрүңүздөр. Son ne gene? Assalamu alaikum. Ne sen zahşu? İşler zahşu? Zahşu? Ya bunu onu içpe. Ну, ич бүтүр койдур господа. Болбойт мунун ичке эле. Айтып атам эле. Эмнеспи, прямой доспу? Жок. Кыргыздар эми көбөйүп мына 7 миллиондон аштык. Ушуну ичип алып түшүп кетет неме? А, мен карап айтышымча. Ичпе эле. Так, машина кимдики? Сенки? Toyota Carina iyi дейт. 900 ой 1997 жылы чыгарылган 1.8 430 000 сом. Колго тиерин айтчы. 410 380 ке. Колду. Колду бер. Төрскө сурап атабы? А онда кой. Жасалчу нелери бар? Төлк айдаш керек. Лактор бензин куюш керек. Жакшы экен состояниясы. Көрүңүздөрчү. Энелерибиз. Тамаша көй экен. Бу кимдики? Бул да сеники. Муну айбы лобовойун алмаштырыш керек экен да. Toyota Corolla 2003. Механик экен. 1.6. 5500 доллар. Телефон номер. Колго тиери канча эми? 5.2. 5.2 дейт. Toyota Corolla туугандар. Бул баягы Fitsit East эмес. Муну Toyota деп коет. Мягкий болот. Ошо машинада отурган инилерибизге чала бересиздер. Болду аке. Жакшы, ийгилик. Тоодаңарды берсин. Мында жетим эс талуу. Байке кандайсыз? Nissan Serena дейт. Эсөк жакшы, иштериңиз жакшы. Канчага бересем? 320. Арты спальня болот экен да? А, караңдар э. Түп түз болуп. Стептикиндей экен да? Кайра бир жыйналат, тегі жыйналат. Кайра бияка жыйналат экен. Муну полу да жакшы кылыптыр э. Мая неме басып коюптур э. Линолеум э. 300 000 берем дейт байкебиз. Бул да 7 орундуу баягы раса иштете турган машина да бул. А байке? А аркасы ресорбу? Охо, тим боле. Көрүңүздөр, Бишкекте болот э машина. Бишкекте болот экен, чала бересиздер. Жакшы, базарыңыз берсин. Бул эмне машина экен? Renault Espace 1994 жылы чыгарылган. Эки объем бензинде. Так, 3900 доллар. Телефон номер можем да показать? А? Тут не видно. На, телефон номер. Чала бересиздер. Renault. Карап көрө бересиздер. Так, жакшы. Бул эмне машина экен? Volkswagen Multivan дейт. Чыгарылган жылы 2001. 2.8 автомат коробка, бензин, газ дейт.
Telefon numarını gördünüzdür. 33 28 33 0700 mene. Aleyküm. Kanday size? Денсаулык жакшы, иштериңиз жакшы. Шүгүр, иштериңиз болду. Канча деп атасыз? 10000 деп. 10000. Сүрөсү? Колго тиерин айтың. 9500. Абмен вариант бар. Сизге акча кошуп берсе болот. Жасай турган нелер бар? Жасай турган почти эч нерсе жок. Канча жылдан бери айтып атасыз? 1,5 жыл. 1,5 жыл. Тоңдар мынакей. Так, бул дагы документи канча орундуу? Канча эмес? 7 орундуу, э? Автомат коробка. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Мынаке, Volkswagen. Бая, транспортер дегени кандай болот? Транспортеру кандай болот? 2-4 абдымда. А, 2-4. Бул 2-8. Бул 2-8, а? Мунун жакында да чөнтөгү бар экен. Ой-бой, ана. Газ менен? Бензин менен, газ менен. Ал газ отурат. Көрүңүздөр туугандар, автомат коробка экен. Таптаза экен машина. Аа, жакшы, жакшы. Метаны да бар. Метан дагы бар экен туугандар. Үйгө түшүрүп болгон. Бишкекте болобу машина? Бишкекте. Болду туугандар. Чала бересиздер, Бишкекте болот экен. Мультиван, артында бир сыйра. А, багаж ачылбай калыптыр. Мынакей. Бирок состояниясы идеал экен. Бул задний привод, а? Перед пе? А. Ого! Э, мунун не бул э? Багаж. Аа, багаж турбайбы, а? Ана сага көрүңүздөр, э. Жакшы, жакшы, жакшы. Болду, жаап кое бериң. Вообще сонун экен. Нашыл туугандарыбызга чала бересиздер, телефон номерди көрдүңүздөр? Базарыңыз берсин, жакшы сатып алың. Мына эшикте жаап бир көргөзүп коёюн шеп, а? О, башыңызды алып туруң, тийип кетпесин. Анаке. Açılat ken tereze. Açınçı. Ha. Bunu. Şep aynekte açın. Körsetelik. Ana sağa. Mazza maşın eken. Mazza maşın eken ha? Mazza. Mazza. Akşı. Ha, emesi var ha? Akşı bazarınız versin, ilgilik. Sodanız versin. Tak, Nurkeyce. King of Tonos. Pasat. Şep uktuğu attır. Şep'in uykusunu buzbay. Telefon numarı da kürsetip koyuyordu. PTS, oy, STS var iken. Bu rasist gibi. Ha, uçottan çıkıp geldiler. Bağısı boyunca çalıp suraysılar. Tak, cakşı. Ulan tavuz. Daha kaç maçta kaldı? No. Zafira kan çeken bayki. Assalamu alaikum. Ne sol cakşı? 2001'de 2.2 benzin mekanika. Bağısı kaç eken ayın bayka? 400 bin som ha? Sere birisi. Kaç yıldan beri ayda otası? Ben hazır oldum. Kaç ayım? 3 ay mı? 2 ay mı? 1 ay oldu. 1 ay oldu. Anne ne sat otası? Ya kaç gerek son beri tuttum. Ben sat. Bayka. Bayka, bayka. Bayka, içine bir sıra. Kim çizgi akıl koyuyorsunuz? Kümüş tüste kene bayka. Kümüş tüste. Bişkek dolu mu? Bişkek dolu mu? Bol. Çala öresler tuğanlar. Cakşı bazarını süpersin iyi gülük. Bunun da Lachetti turat. 260 bin ken probeg 2012 1.6 mekanika 400 bin son. Bu da okta otat içinde. Yoksun buzbayla koyuyordu. Primerine bağlardı. Gördüğünüz gibi universal. Chevrolet Lachetti. Бул эмне болуп атат бул? Аудиби? Полный защиткалар ордунда экен. Муну бирме бир чогултуп чыккан окшойт. Машина кимдики экен? СКУ. Нарагында экен да жазуу. Машина боюнча информация. Так, Audi A6 S4 кузов. Чыгарылган жылы 96. 2.6 механика. Полный электропакетте 530 000 сом 0709 менен 70-80-22. Жашыл түстө экен. Нуркейди. Эшеп колго тери канча эми? Канча мына жакындатып айтып коём. Жакындатып айт. А. 500. Жарым миллион туугандар. Көрүңүздөр. Ички салону боюнча.
Oho, bu polikti karamızlar. Yeva polik var eken, Yeva kovrik. Yaxşı, sasteniyas ayvay, yaxşı eken. Yaxşı, kore öresler. Nur Keyce. Ova. Tak, yaxşı, ilgilik, bazarınız versin. Yeni tuğandar, mumda ötöylç. Oh, bunun da bir yeşka turat. 1990 E300 deydi. 350 000 som. Bu dizel eken. Dizelni versiya. Podyeshkani yeshka qilib jasab chiqqan. Podyeshkani yeshka qilgan. Tak. O, podyeshkani yeshka qilgan. Так, я кожен зуб. Артнам подешка. Так, жақсы. Лантаус. Оно сыйырбы қанша болып тұр? Шында көрсетейін сіздерге. Honda сыйырбы 2003 2 объем дейді. Телефон номер. Ассалам алейкум. Қанша екен байка бағасы? 9.5 тұрып отырсыз. Қолға тері қанша екен? Жақындатып айтып қой. Слышишь? Может, чалып қалады, енді ой давай ке. Слышишь, а? О, жақсы. Көріңіздер, 9.5 мың сұрап отырып тұр. Жақсы. Жақсы. Базарыңыз берсін. Мында универсал Мерси 210 тұрады. Бампері оригинал екен. Көрдіңіздер ме оны? Оригинал бампер екен. Чарльз Ли 2001 3.2 дизельдейт. 6400 доллар. Универсал. Байка дизель, а? Дизель 3.2. Колға тері қанша ма? Колға тері. 6200 доллар болады деді. Жақсы екен. Сасыңыз айвай жақсы екен. Партрониктер бар екен. Жақсы екен атасы. Кісі бір жерден көргенде болдым. Біз көп көресіз та. Ошо да? Қаяқтан көрдік еле? Интернеттен бе көрген лек та. Сен қолың сайып, мен Нұркейді. Сіздікі үйдейміз? Болды. 06 орыстық үйчет. Азыр тақсырлар мұна 450 мың сұру атып тұр. Мерсі 270 дейді. 2003 жылы шығарылған. 2.7 дизел екен. 0709 мен 88, 44, 88. Так, бір сирі асып жететіш керек екен красканы. Ножақтар краска болған екен. Аке. Краска болып тұр, мына жағы родной краска екен, атақсы. Ашылбай ба? Қанша? Бір көрсетіп қояйық. Ем қанша болады ем қолға тиері? Сіз аталып машина алайын деді керек қымбатқа. Срочно болса 400-ге азыр беремін. Мына ключ документіме. Ана туғандар. 400 мыңға болса бере саламын дейді. Кеш кетейін. Ары бір өзі үшіндай ұлайлы. Атауызға, атауызға жақшы машинелерге отырғызып, жақшы мұндай көзін тірі үнді сыйлай біл деген манисіге өзі қаншамшы адам жетпесе керек. Тақсырларына ке, машинені сатып, атауызға чоңырақ машиналар тілектейді. Алла разы болсын. Көріңіздер, егер көңіңіздерге тура келсе, алыңыздар, айдаңыздар. Машина Бішкекте олады, а тақсыр? Бішкекте олады. Дордойда, жақсы. Та, мынауында бір белый акула кімдік екен? Сау жақсы. Алейкум ассалам. Кен туған қаласың. Жақсы өден сау. Азыр ұшын да тартып қой өлчі. Оны багажды көрдіңіздер бі? Так, 9125 дизельный версия екен. Телефон номерді көрдіңіздер. Жақсы екен. Қана машинаңыз? Болды, аздыр. Как раз ошо жаққа кетті ауыз. Так, аралатып аралатып тартайын. Мынанда лачет тұрады, ошоны да сіздерге көрсетейін. Ассаламу алейкум, байке. Ички салон таза екен, а? Так.
Машинен чыгарылган жылы 2002, 1.6 автомат коробка, 500 000 сом мынакей. Телефон номери байке өзүн. Корея экен. Өзбекстан эмес, Тажикстан эмес, Россия эмес, Корея, э? Канча болот эми колго тиери? 480. Алдыйрак айтың чалышсын. Боло болдыйрак. Болду гана. Кап кара экен. Полировка кылып коюптур. Көрдүңүздөрбү? Состояниясы аябай жакшы экен. Жакшы. Назарыңыз берсин, ийгилик. Аяка азыр анан өтөбүз да. Анан өтөбүз. Биимби, биимби, кайдан алдың тийинди дейт. Же кайын журттун кыйынбы дейт, э байка. Так. E34. Пробег 150 000 дейт. $7,000. Телефон номерди көрдүңүздөр? Мокрый асфальт. Бампер коюлуп тур. Бампер E39'dan коюлуп тур. А, бампер ат E30 дейт да? Тюнингованный. Что, сколько будет окончательно? 6,5. 6,5 000 дейт, туганнар, көрдүңүздөрчү? Состояниясы жакшы экен. Вообще сонун экен. В этой машине есть все. Кондиционер, полный электропакет, подогрев сидений, подогрев, все понты. Вот это спинка, да? Есть все, говорю. Жакшы экен, көрүңүздөрчү. Чёрный алькантар экен. А люк рабочий? Работает? Все работает. Все работает. Жакшы. Алькантара. Алькантара. Обмен вариант. Никаких. Только нам. Только нам. Жакшкене состояниесы вообще сонун. Он караңыздар. Ай ата. Хоп. Хоп. Жакшкен. Ох, кечирес. Бишкекский номер. Карап көрөсүздөр. Состояниясы жакшы. $6,500 берем дейт. Мына Гүлүштүн сиздерге көрсөтүп коеюн. Бул жактан сиздер эмнени байкайсыздар? Мотористтер жакшы түшүнөт. Гүлүштүн таптаза, сухой. Демек май, сай баягы эме кылбайт, расход кылбайт. Түтөп калган мотор келип калган машинелердин мындай Гүлүштүнүнөн эле байкаса болот. Жакшы. Болгону дисканы алмаштырып коесуздар. Идеал болот. Жакшы. Мына ушундай туугандар, көрдүңүздөр, буюрса бул чыгарылышта сиздер 5-чи сектордагы автоунаалардын баалары боюнча тааныштыңыздар. Охо, 1 саат тартып коюпбуз. Биздин мээнетти дагы баалап, бир сыйра лайктан басып, подписаться болуп, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Эгерде бизге кызмат болсо, биздин WhatsApp номерди билесиздер. 24 саат бою байланыштабыз, кызматтабыз. Сиздерге мен Нурумбет Махаматалиев кызмат кылдым. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ийгилик барыңыздарга.